Салам, достор! Менин атым Акылбек. Биздин тоолорду карагылачы, алар биздин ак калпагыбызга окшош. Калпакты эч качан ыргытпайбыз. Аны эки колдоп чечип, ар дайым бийик жерге, төргө коюу керек. Бул жашыл жээктүү калпак. Ал баланын өсүп келе жатканын, көктөп жаткан чөптөй назик экенин билдирет. Кызыл жээк — жигиттин бойго жеткени. Мындай жигиттер жар издеп, өз бактысын табууга даяр экенин билдирет. Үй бүлөлүү кишилер кара жээктүү калпак кийишет. Ал эми бийик бакай калпакты эл башкарган, акылман жана калыс адамдар кийишет. Бул улуулуктун белгиси. Оюмдардын да сыры бар. Баатырлар карга тырмакты, мергенчилер балыкты тандашкан. Ал эми балдар Умай энени тандашкан. Калпак төрт бөлүктөн турат: жер, аба, суу жана от. Бул бүтүндөй аалам сенин акылыңда дегенди билдирет. Ак калпагыбыз башыбыздан түшпөсүн, намыстуу бололу.